Hurmatly Qırğız Respublikasynyň prezidenti, Deden Qarastal Baqybiter Türkmenistan paýtagty Aşgabat şäherine gelmegi münasibetli hormat gurulmamy burdurly. Hormat gurulmaň başlygy polkovnik Berdanazar. председатель кабинета министра транспорта и связи, заместитель председателя кабинета министра экономики и финансов, заместитель председателя кабинета министра культуры, заместитель председателя кабинета министра нефтегаза, заместитель председателя кабинета министра образования и здравоохранения, заместитель председателя кабинета министра по торговле, министр энергетики, министр строительства, промышленности и строительных материалов, министр сельского хозяйства, министр культуры, министр спорта и молодежи, президент Академии наук Туркменистана, заместитель министра обороны Туркменистана. Еще раз салам. Салам. Здравствуйте, господин президент. Министр иностранных дел Кыргызстана Руслан Абакаев. Как дела? Нормально? Вице-премьер, министр экономики и финансов. Заведующий отделом внешней политики Константин.
Шановний президент, посол Кыргызстана Талас Султанов. Сюда вот Туркмен, да? Министр транспорта и коммуникации правительства. Министр чрезвычайных ситуаций. Салам алейкум. Министр культуры, информации, спорта и молодежи. Правительство Барашина. Директор пограничной полковник Шахтеев. Салам алейкум. Заместитель министра энергетики и промышленности. Салам алейкум, секретарь президента. Салам алейкум. Губернатор Башкирской области полковник Алибаев. Салам алейкум. Губернатор Абраев. Уважаемый Гурбангулы Мяликулыевич, уважаемые члены делегации, прежде всего искренне признателен за приглашение посетить Туркменистан с официальным визитом. На благодатной и прекрасной туркменской земле кыргызская делегация в полной мере ощущает сердечное гостеприимство и теплое радушие наших туркменских братьев. В этом году Туркменистан отмечает 30-летие своей независимости, 20-летие постоянного нейтралитета, а также беломраморный город Ашхабад отмечает 140-ю годовщину своего основания. Сердечно поздравляю братскую страну с этими важными и знаменательными датами. Пользуясь случаем, хочу поздравить Туркменистан с успешным проведением выборов в Халк Маслахаты Милли Кеңеш Туркменистана, которые состоялись 28 марта текущего года и избранием Гурбангулы Мяликулыевича его председателем. Это является ярким свидетелем твердой поддержки туркменского народа проводимой политики, направленной на процветание страны. Уверен, что проводимые под вашим мудрым и дальновидным руководством реформы в законодательной ветви власти Туркменистана послужат дальнейшему развитию страны и достижению поставленных целей во благо процветания народа дружественного Туркменистана. Уважаемый Гурбангулы Мяликулыевич, по вашей инициативе 2021 год провозглашен годом Туркменистан, Родина мира и доверия. Принята резолюция Генеральной Ассамблеи ООН 2021 год, Международный год мира и доверия. В этом контексте Туркменистан вносит свой большой вклад в поддержание мира, стабильности и обеспечение безопасности в регионе и за его пределами. Уважаемые члены делегации, Кыргызская республика и Туркменистан – близкие друзья, стратегические партнеры и братские страны. В Кыргызстане искренне радуются успехам и достижениям Туркменистана. С глубоким удовлетворением хочу отметить, что кыргызско-туркменское сотрудничество динамично развивается. Между нашими странами нет никаких политических противоречий. Имеются новые перспективные возможности в сферах торгово-экономического и культурно-гуманитарного сотрудничества, а также полное взаимопонимание и близость позиций
по целому ряду актуальных международных и региональных вопросов, среди которых вопросы мира, безопасности, борьбы с новыми вызовами и угрозами. Мы осуществляем тесное взаимодействие в рамках международных организаций, таких как ООН, ОБСЕ, СНГ, Организация экономического сотрудничества и Совет сотрудничества тюркоязычных государств. Пользуясь случаем, хотел бы пожелать туркменской стороне успехов в рамках председательства в Организации экономического сотрудничества. Уверен, что совместными усилиями мы обеспечим дальнейшее наращивание всего комплекса двусторонних связей, а также конструктивного сотрудничества в рамках международных организаций и региональных объединений. За последние годы дружеские и братские взаимоотношения между нашими странами, основанные на многовековой истории, общих традициях, языке и культурно-духовном наследии, вышли на новый уровень долгосрочного стратегического сотрудничества. Поступательно наращивается двусторонняя договорно-правовая база, включающая в себя документы в политической, экономической и культурно-гуманитарной сферах. Сегодня мы подпишем ряд важных двусторонних документов в торгово-экономической сфере, в области энергетики, образования, культуры, спорта и молодежной политики, а также по сотрудничеству внешнеполитических ведомств. Хочу заверить, что Кыргызская республика остается полностью приверженной курсу, направленной на углубление и расширение двусторонних отношений с Туркменистаном. Со своей стороны выражаю готовность приложить максимальные усилия для дальнейшего упрочения и раскрытия имеющихся большого потенциала двустороннего партнерства. Уважаемые участники встречи, во время состоявшейся беседы в узком формате мы с уважаемым Гурбангулу Меликулиевичем обстоятельно обменялись мнениями по широкому кругу вопросов двусторонних отношений. Состоялся содержательный и конструктивный разговор. Одним из приоритетных направлений нашего взаимодействия является дальнейшая активизация торгово-экономического сотрудничества. У нас имеется значительный потенциал в области торговли, энергетики, транспорта и агропромышленного комплекса. Отрадно отметить, что в прошедшем 2020 году и в начале текущего года наблюдается рост товарооборота между Кыргызстаном и Туркменистаном. В экономическом сотрудничестве мы надеемся на широкое участие туркменского бизнеса в инвестиционных проектах Кыргызстана. В Кыргызской республике для этого имеются все необходимые условия и возможности. Хотел бы отметить, что в экономическом взаимодействии двух стран большая роль отводится межправительственной кыргызско-туркменской комиссии по торгово-экономическому, научно-техническому и гуманитарному сотрудничеству. Считаю, что данная комиссия должна не только продолжить свою активную деятельность, но и расширить форматы двустороннего взаимодействия. Также одним из перспективных направлений сотрудничества является взаимодействие в сфере туризма. Кыргызская сторона считает целесообразным разработать и подготовить двусторонний документ в данном направлении. Большой потенциал в кыргызско-туркменских взаимоотношениях имеет легкая промышленность, где мы намерены объединить проверенное временем качество туркменского текстиля с возможностями кыргызской швейной отрасли. Два наших братских народа имеют глубокие исторические и духовные корни, схожесть языков и культурных традиций. Их сохранение, а также дальнейшее углубление кыргызско-туркменских гуманитарных связей имеет важнейшее значение. Принимая во внимание, что духовное сближение двух народов способствует укреплению традиций, дружбы и добрососедства между кыргызским и туркменским народами, хотел бы предложить провести взаимные дни культуры по мере улучшения ситуации, связанной с распространением пандемии COVID-19. В заключение хочу еще раз подтвердить,
что дальнейшее расширение взаимовыгодного сотрудничества по широкому спектру кыргызско-туркменских отношений в полной мере отвечает интересам Кыргызской Республики и Туркменстана. Пользуясь случаем, приглашаю вас, уважаемый Курбангулы Мяликулиевич, посетить Кыргызскую Республику с официальным визитом в любое удобное для вас время. Уверен, что ваш визит в Кыргызстан сыграет огромную роль в дальнейшем углублении двусторонних отношений, придаст дополнительный импульс в расширении и продвижении двустороннего сотрудничества. Туркменистан готов к значительному расширению сотрудничества с Кыргызстаном. Здесь в сфере промышленной кооперации, торговли, продукции агропромышленного комплекса, текстильной промышленности, химической индустрии. Мы говорили, вот, например, о жиженном тоже газом, синтетическим бензином и другими многими товарами. Предлагаем также оказать государственное содействие в привлечении как туркменских и кыргызских компаний к участию в совместных инвестиционных проектах, осуществляется на которой территории наших стран. Расмий сапар учурунда эки президенти, Кыргызстан Республикасынын президенти менен Туркменстандын президенти Бердимухамедов Курбангулы Меликулиевичтин ортосундагы сүйлөшүүлөр болду. Тар чөйрөдө, ошондой эле кеңири чөйрөдө делегация мүчөлөрүнүн катышуусу менен сүйлөшүүлөр болду. Бул сүйлөшүүдө Түркменстан менен Кыргызстандын ортосундагы эки тараптуу жана көп тараптуу дээрлик бардык карым-катнашуубузга байланыштуу болгон, эки тараптан кызыктар болгон бардык маселелер көтөрүлүп, кеңири талкууланды. Жыйынтыгында өзүңүздөр билесиздер, кече күнкү өткөн бизнес форумдун жыйынтыгы менен 15ке жакын биздин мамлекеттик мекемелердин ортосунда келишимдер кол коюлду, жеке менчик компаниялардын ортосунда келишимдерге кол коюлду, ар түрдүү меморандумдар, протоколдор. Анын сыртында Түркменстан менен Кыргызстандын ортосундагы бүгүнкү сүйлөшүүлөрдүн негизинде бир 15ке жакын эл аралык келишимдерге, протоколдорго, меморандумдарга кол коюлду. Эми ал келишимдер дээрлик биздин социалдык, экономикалык багыттардын бардык чөйрөлөрүнүн эле багыттарын камтыйт. Бул айыл чарба, энергетика, транспорт, өндүрүштүк кооперация, соода сатык, маданият, спорт, жаштар саясаты жана башка багыттар. Ошондой эле тышкы иштер министрлигинин арасындагы дагы баягы кызматташууну камтыгандагы меморандумга кол койдук. Эми ал баягы салтка айланып калган меморандум. Жалпы жонунан бир 15ке жакын эл аралык документтер кол коюлду. Мен
бул расмий сапарды ийгиликтүү деп баалайт элем. Себеби дегенде жалпы келишимдерден, жалпы сүйлөшүүлөрдөн сыртында дагы конкреттүү дагы жыйынтыктар бар. Мисалы сүйлөшүү, эки президенттин сүйлөшүүнүн жыйынтыгында Түркмен-Кыргыз инвестициялык фонду түзүлүү жөнүндө макулдашууга бардык. Уставдык капиталы $100 миллион. Экономика министрлерine тапшырма берди. Тез аранын ичинде эми келишимдин долбоорун иштеп чыгып кол коебуз. Анан ойлойм жакын арада эми ал Түркмен-Кыргыз инвестициялык фонду иштей баштайт. Анын жыйынтыгында биздин транспорттук байланыштарды бекемдөө боюнча да сүйлөшүүлөр болду. Эми кеңири аны транспорт министри өзү айтып берет болуш керек. Бардыгы кара жол маселелери, авиа каттамдар, темир жол каттамдары боюнча кеңейтүү, ачылуу жана боюнча дагы сүйлөшүүлөр болду. Анын сыртында өзүңүздөр билесиздер, Түркменистандан Кыргызстанга газды алып баруу, газ берүү, ошондой эле электр энергиясын берүү боюнча макулдашууга бардык. Эми биздин Кыргызстандын баягы Кыргызстан кызыктар болгон баанын алкагында. Эми комшулардын баягы жеринен, территориясынан алып баруу маселесин чечишибиз керек. Жалпы жонунан бул маселе дагы жакшы макулдашуу деп айтат элем. Эми биздин энергетика министри, мунун үстүнөн тышкы иштер министри тыгыз иштей баштайбыз. Анын сыртында дагы өзүңүздөр билгендей Түркменстан өкмөтү тарабынан Түркменстандын биздин Ысык көл областында санаторий куруу боюнча макулдашууга бардык жана Түркменстандын Бишкекте соода үйүн куруу боюнча дагы макулдашуу болду. Жакын арада бул жактан эми эксперттик группа барышып, бул маселени баягы баштаганга бардык мүмкүнчүлүк бар. Мен ойлойм башталат, эң жакын арада башталат. Анын сыртында көп тараптуу азыркы убакыттын баягы коркунучтары жана чакыруулары деп аталган ар түрлүү маселелер боюнча сүйлөшүлдү. Мисалы Афганистандагы тынчтык орнотуу маселелери, Афганистанга ушу азыркы акыбал, Тажик-Афганистан чегарасындагы, ошондой эле Афганистан ичиндеги ар түрлүү саясий акыбал жөнүндө сүйлөшүүлөр болду. Жанагы учурдагы азыркы убакыттагы чакыруулар бар, эл аралык терроризмге каршы, экстремизмге каршы, баңгизаттарга каршы баягы күрөшүү боюнча жалпы багыттарды чечүү боюнча дагы сүйлөшүүлөр болду. Жыйынтыгында айтып кетет элем, Түркменстан менен Кыргызстан дагы бир жолу баягы тарыхы бир, тили бир, салттарыбыз бир, динибиз бир болгон бир тууган мамлекет болгонубузду дагы бир жолу дүйнөлүк коомчулукка далилдедик деп айталат элем. Бүгүн бул жөнүндө да кеңири эки президенттин брифингинде, пресс-конференциясында мындай орто билдирүүдө дагы ачык айтылды. Эми биз эки президенттин ачык билдирүүсүндө, орто билдирүүсүндө уктуңуздар. Мындан ары дагы бир тууган болгон Түркменстан менен Кыргызстан эки тараптуу көп тараптуу мамилелерин бекемдеп, кеңейтип жана жаңы деңгээлге чыгарууга бүт күчүн жумшай бермекчи. Соода сатык жагы боюнча документке кол коюлду. Ошо колду мен кол койдум. Бул документке ылайык биз мындан аркы өзүбүздүн соода сатык карым-катнаштарыбызды, экономикага болгон бири-бирибизге салымыбызды мындан ары дагы катуу өркүндөтүп, өрчүтө турган механизмдер каралган. Ошолордун арасында эки өлкөнүн президенттери Кыргызстан жана Түркменстан ортосундагы өнүктүрүү фондун түзүү боюнча жана анын уставдык капиталы $100 миллион боюнча макулдук келишимдер келди. Эми өкмөттөр муну аягына чыгарыш керек, иштеп чыгыш керек. Эгерде ушул фонд иштеп кете турган болсо, анда мына былтыр биздин соода сатык карама-катнаштарыбыз $11,7 миллион тегерегинде болмок экен. Биз 10 эсе көбөйтсөкпү деген ойлорубузду айтылып атат да. Мындан тышкары көптөн бери чечилбей келаткан ушу биздин торгово-промышленный палаталардын ортосундагы бири-бири менен макулдашуулуктун негизинде Кыргызстанда соода үйү Түркменстандын курула турган болду. Бул акыркы чекиттери коюлду. Муну дагы эки өкмөт аягына чыгарыш керек. Анан көлдүн жээгинде убагында
5,5 гектардан берилген экен мурунку өкмөттөрдүн негизинде. Анан ошондо дагы жыл бою иштей турган 5 жылдыздуу бир чоң пансионат курула турган болду. Бул дагы чечилди. Бул үчөөнүн алкагында мен ойлоп атам Кыргызстан жана Түркмөнстан өкмөтү ошо өкмөттүк аралык комиссия президенттердин эки өкмөттүн ортосунда койгон тапшырмасын аткарып, соода саттыктын көлөмүн жакын арада бир 10 эсе 20 эсеге чейин көтөргөнгө аракет кылат деп. Уже кечирип калып. Эки меморандумга, анан эки келишимди ишке ашыруу боюнча иш-чаралардын планы боюнча протоколго кол коюштук. Бул биринчи маданий кызматташуу, себеби дегенде ушул маданият бул элдердин ортосунда достукту, ынтымакты жакындатат. Биз ушул өңүттө маданият жагынан ушул маданият күндөрүн өткөрүү, фестивалдарга активдүү катышуу, тажрыйбаларды алмашуу боюнча иш-чаралардын планын иштеп чыктык. Ошондой эле план спорт багыты боюнча болду. Бул биздин улуттук спорттун оюндун түрлөрү боюнча жана дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна активдүү катышуу боюнча жана ошо эл аралык биргелешкен мелдештерди уюштуруу боюнча план түздүк да. Мындан сырткары жаштар иштерин өнүктүрүү боюнча меморандумга кол коюштук. Бул биргелешкен жаштар форумдарын өткөрүү, жаштардын өз ара пикир алмашуусуна шарт түзүп берүү, аянтчаларды уюштуруу. Ошондой эле кинематография боюнча дагы меморандумга кол коюштук. Биргелешкен көркөм тасмаларды жаратуу жана ошо кинематография боюнча кызматташуу. Менимче 4 биздин кол койгон документтен Кыргызстан менен Түркмөнстандын ортосунда ушу маданий гуманитардык мамилени жакшыртууга чоң салымын кошот.